Туугандар, рубль кайрадан тыйын тыйын болуп көтөрүлүп келатат. Лайктан басып коюңуздар. Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, жалпы Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, туугандар. Адаттагыдай мен сиздерге мына ушул Ноокат шаарында Магнитогорск бааларын тааныштырамын. Бүгүн буюрса 2025-жылдын 25-март күнү болуп калды. Сааттын жебеси 14:29. Бүгүнкү ноокаттагы курстарды бир сыйра мен сиздерге көрсөтөмүн. Биринчи мына валютчиктерден баштайынбы, бул чыгарылыш башкача кылайынчы. Мына акча алмаштыруучу жерде рубль 1000 рублиңиздер ошондо 1005 сом болуп турган экен, доллар 86,80. Доскредо банкта деле мынакей рубль 1-ге 0,05 тыйын болуп турат, доллар 86,50, евро 93,30. Доллар 86,50гө түшүп атат. Кечээ 86,80 эле, бир апта мурун 87,30 эле. Эми бүгүн курстар билбейм ушундай. Мына мындай ямалар бизде ноокатта өтө көп, туугандар, ушулардан этият болуп жүрүңүздөр. Мынакей биякта дагы эле мына валютчиктерде, буларда деле 1005 да, эми 1,0005. Азия банкта деле рубль 1,005 боюнча турат. Каналга катталып, лайктан басып койсоңуздар, сиздерге мына ушундай күнүмдүк курс баалары жетип барып турат. Лайктан эч аябай басыңыздар, таш таш таш.